Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн биз мына буюрса Бишкектебиз. Бишкектин кайсы жери? Ленский. Ленский. Аламский район, Ленский село. Ленский деген село экен, Аламүдүн районуна караштуу. Ушул жерде бир жакшы өспүрүм бар экен. Азыр ушул өспүрүмдүн маалыматын алып беребиз. Бастырчы. Азыр тайды бир көргүлө, андан кийин породасы кандай, эмне болгон жылкы сурап беребиз. Кайтар бияка. Жаныбар. Баягы сөөктүү, шатылуу жылкы экен да, мындай мүчө башы узун. Буттары узун, моюндары дагы узун. Нуржигитке өспүрүмдүн маалыматын бериң, жашы кандай, бою? Жашы жаска кунан чыкма. Жаска кунан чыкма. Порода атасы Буден, энеси Орловский. Атасы Буден, энеси Орловский, э? Бишкекте туулган. Биякта туулган. Бишкекте туулган. Бою 1.53. Бою 1.53. 3-4 жолу миндик. Минге үйрөтүп коюп. Миндик, Жаңы үйрөнүп коюп, баштадыбы ушуну? Жаңы үйрөндүк. Үйрөтүш бар экен, ичинде кагып алып салдык. Жеңил нерсе, то жеңил. Ушу үйрөтүш болгон үчүн арык болгон окшойт да, э? Арык, арык. Эми кичине суу жүгүрүп калды могул. Жаныбардын баштары келишкен экен да. Көргүлө. Жаныбар. Буттары, ден соолугу тазабы? Таза, буту колу таза. Шиктер жок, урулган жерлери жок. Бастырчы мындай. Жана. Чуркаштары аябай жакшы дейт туугандар. Бул тайды бош кое бергенде чуркаганда аябай катуу чуркайт дейт. Азыр эми көчөдө бош кое бере албайбыз. Токтот. Токтотчу, алды жактарын көрсөтөйүн тайдын. Токто, бияка кайрып тур, төшүн көрсөтүп коеюн. Токтотуп тур. Омуроозу дагы жакшы экен. Туяктары, буттарында шиштери жок экен, туугандар. Кашказы бар экен, э, жаныбардын. Кичине кашказы бар экен. Бастырчы, арка жактарын көрсөтөйүн, чаткаягын. Тайдын чаткаяктарын көргүлө, базыктарын. Машалла. Аткыла турган нерсе экен да Нуржигитке бул. Ат эмчек. Учкаяк жылкы болот экен да, э, жеңил. Буту колдору дагы узун экен го, буттары. Узун, теризи бийик, моюндары да узун. Ошону айтам да. Алды төрт казыгы да жакшы келишкен азыр. Мына туугандар, ушу тайды ат кылып багып, азыр тем более эти жок экен да, арык үчүн. Эми бир маал жем жейт 2 килограммдан. Ат кылса болот буюрса, моюндары дагы узун. Баасын айтың эми, баасы канча? Баасын 150. 150. Кеми барбы? Туугандар, баасы 150 миңге коюлду. Кеми бар экен, кемин сурайсыңар. Тай негизи жакшы жаныбар экен. Бастырчы дагы. Бияка айлант. Айлант, айлант. Бастыр, бастыр бияка. Узак, бияка, бияка. Үйүнө келип көрсөңөр болот. Биз номерлерин калтырып кетебиз, жан. Аттын ээсинин номерлерин калтырып кетебиз. Номерлерине байланышка чыгып сүйлөшсөңөр болот, туугандар. Жакшы жылкы экен, туугандар.